Кемесин билесиздер баардыгыңыздар. Ал «Титаник» кемесинин капитаны Эдвард Джон Смиттен журналисттер келип интервью алышкан. Эдвард, бул кеменин качествосу, сапаты, курулганы кандай болду, жооп бересиздерби, гарантия бересиздерби деди. Эдвард жооп иретинде: «Бул ушундай катуу курулду, материалдардан эң катуу болду, жада калса аны Кудайдын өзү дагы чөктүрө албайт», — деди. Кеме биринчи сапарында чөгүп жок болду, азыр дагы изилдеп жүрөт, эмне себептен чөктү экен деп. Казуза деген артист тамекисин чегип, асманга тамекинин түтүнүн түпүрдү да: «Кудайым, о Кудай, бул сага белек, менден сага подарка болсун», — деп ушул сөзүн айтты. Арадан бир канча күн өтпөстөн СПИД оорусуна чалдыгып, өтө аянычтуу абалда бул дүйнөдөн өлдү, өттү. Бул дагы, тилекке каршы, Бразилияда болгон окуя. Бир эне кызынын досторун кошуп сапарга узатып жатып, эсен аман жетип алса экен деп, баягы кызына: «Кудайым силерге жар болсун», — дейт. Бул эне кийин өздөрү ыйлап интервью берген, журналисттерге айтып берген бул окуяны. Ошентип айтты. Кызы жооп иретинде, энеси: «Кызым, Кудайым силерге жар болсун, эсен аман баргыла, Кудайым жолдош болсун», — десе, баягы кызы: «Машинабыз толуп калды, машинабыз достору менен ичи толуп калды, ал Кудай машинанын ичине батпайт», — дейт, «кааласа багажга чыгып алсын», — деди. Ушул сөзүнөн кийин машина кырсыкка учурап, ошол кыз олтурган жер кырсыкка учурап, сиденьеси ошол жери жабыркап, машина кырсыкка учурады да, кыз жан берди. Кудайдын кудурети. Бирок ошол машинанын багажында үч жумуртка болгон, бирөөсү дагы сынган эмес, ага бир зыян дагы жеткен эмес. Таң калуучусу ушул Аллахтын керемети. Бир саясатчы: «Эгер мен 500 000 добушту жыйнап алсам, мени президенттиктен Кудайдын өзү дагы четтете албайт», — деди. «Мени Кудайдын өзү дагы президенттиктен четтете албайт», — деди. 500 000 добушту жыйнаган күнү бул жашоодон өлдү, өттү, каза болду. Аллах убакыт бербейт, бирок убакыт берет Аллах Таала, бирок кечиктирбейт. Кристина Хевит деген бул журналист бир макала жазып чыкты. «Бул жашоодогу эң жаман китеп бул Куран», — деп Кристина Хевит журналист ушинтип макала жазып чыкты. Макаланы жазды, арадан 3-4 күн өтпөстөн машинасын, өз машинасынын эшигин ача албастан, күзгүсүн, айнегин ача албастан ошол жерде жан берди. Кристина Хевит. Бул менен эмнени айткым келе жатат, урматтуу мусулман бир тууган? Бүгүн пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам, нурлардын нуру, гүлдөрдүн гүлү болгон пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга дагы койнундагы котур ташы барлар, Абу Жахил, Абу Лахабтын урпактары бүгүн ар нерсе деп атат. Пайгамбарыбызга карата ар кандай сөздөрдү айтып атат. Ар кандай доомарт сөздөр, ар кандай жаман сөздөрдү, өздөрүнүн шалагылыгын реклама кылып, ар кандай сөздөрдү айтып атат. Аларга дагы Кудай бир балени даярдап койгон. Аллах Таала убакыт берет, бирок кечиктирип койбойт.